Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар. Биз буйруса Араван Ош трассасынын жээгинде, жолдун боюнда жаңы курулуш базары ушул жака которулуптур, 1 жыл болуптур. Урматтуу туугандар, биз Ордолу Ош чергесиндебиз. Мен азыр эфирдин башында баштап аткан себеби бул жерден биз азыр толугу менен материал алып, Ошто курулуп жаткан муктаждар үчүн турак жай комплексинин пайдаланууна арматура, темир, ушул жана башка темирлерин алдык. Туугандар, буюрса мынакей экскаваторлор кетип, азыр полициялар коюлуп атат. Мынакей нол жерге эмне мынча көп полиция коюлуп атат десеңиз да керек. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы Ордолу Ош чергесиндеги эл жакшылары, арбаңыздар. Буйруса биз Ордолу Ош чергесине Кудай буйруса бысмылда деп мынакей жакшылык ишибизди баштап алдык. Баштаар күндүн алдында турабыз. Туугандар, мына өткөндө биз былтыртан бери өзү сааты чыкпай аткан жерди тазалап, ушул жерге качан иш баштайбыз, кандай баштайбыз деп сааты чыкпай эле. Кудайга шүгүр, мына бүгүн туугандар усталар кече күнү түндө келип, жайгашып, жердин бүт диагоналын чыгарып, мына азыр биз ушул жерге кандай курулуш иш жасап атканыбызды азыр биз сиздерге маалымат беребиз. Ага чейин туугандар, мен азыр сиздерге лабодо жаңы эле российский 12 метрлик жалпысынан 600 метр арматура келип түштү. Арматура келди. Мына бул арматураны туугандар 57 сом 70 тыйым, 58 сом 70 тыйымдан болуп каткан метрине. Ал эми бизге килограммына бергенде 522 килограмм 66 сомдон болгондо мына 34 000 сом болуп калат экен. Көрүнүп атабы? Андан сырткары туугандар, бул жерде бизде жалпы подушкага, фундаментке, камыттар, визялизм, опалубказым, челек, жилка, көлөнка баары биригип мына 10 630 сом акча болду. Жалпысынан туугандар бизде азыр келген материал 44 000 45 000 сом болуп калат экен. 45 000 сом плюс портер лабонун услугасы 1,5 миң сом. Андан сырткары бир турба алдык эле, турбаны жаздырган эмеске, малдагы 700 сом болуп калды. Мына ошо менен 45 46 47 000 сомдук жалпысынан материал келди. Эми бул каражат кайдан десеңиздер, биздин Жалал Абад Сузак районуна караштуу Калмакырчын айылында Семетей деген досум бар. Мына ошол досум ушул үйгө Кудай буйруса буга чейин ушул жакшылыкка жаратып кой деп 20 000 сом каражатын берген. Мына ошол 20 000 сомго кошуп, кече жакында эле ошол Жалал Абад Сузак району Карамарт деген айылынан бир аксакал чалып, балам ушул жакшылык иш баштап атсын, ошол жерге бир кой берейинби же каражатын берейинби дегенден менен койду алып Жалал Абадтан бул жерге кантип алып келем деп, ошол койдун анда эмесе акчасын берейин деп 20 000 сом берген. Жалпысынан 40 000 сомбу Семетей менен ушул Карамарт аксакалдын 20 000 сомбу. 40 000 сомго мына каражат кошуп, жалпысынан 47 000 сомдук мына азыр материал, арматура, камыт баары келип түшүп атат туугандар. Бул бир. Экинчиден, өткөндө бизде мен Меккеде умрада чогуу ибадат кылган ошол эле Жалал Абад областынын Сузак районуна караштуу Ачы деген Кызыл Туу айыл өкмөтүнөн Ачы деген айылдан Медер деген ажыкебиз бар. Ажыкебиз мен ушул таанышкандан бери жылда кыдырып жакшылык менен жарышып келет да. Жылда жанагындай Рамазан айларында, ушундай бир күндөрдө менден бир эмес 10 муктаждардын адрестерин алып, өзүң көргөзбөсөң күндөп түндөп барып, ошол бир ихсан садака орозо фитирлерин берип келет. Бир инсанга жок эле дегенде 10 миңден каражат берип келет. Мына ошол агабыз ушул жерге пайдаланууна фундаментине кетчү цементтин бардыгын мен каржылап берем деген. Цементтин канча тонна цемент келет, Медер, бир фурат цемент жетип калабы деп, ошол цементтин баары мен каржылап берем деген, Кудай кааласа. Өзү атымды атаба деди эле, мен мындай айла жок башкаларга үлгү катары айтып кеттим туугандар. Башка колунда бар ошол эле Медер агабыз, ошол эле Семетей, ошол эле аксакалдан ашса ашар кем эмес колунда барлар бар да, ошолор көрүп үлгү алса, ушундай жакшылыктарга себепкер болсо деп мен атайын бөлүшүп атам. Ошол Медер агабыз цементтин баарын каржылап берем деген, бирок цементтин иш башына деп өткөндө 50 000 сом акча салган. 50 000 сомго мына эмени көрүп атпаңыз.
50.000 сомдон 9.000 сомдон мына шагылды төктүргөм. 9.500 сомго. Ал эми 40.500 сомду турат ошол медере кабызды. Эми келиңиз. Так, азыр бизде арматура кандай арматура алдың дешиңиздер мүмкүн да. Бул жерге биз азыр 12лик российский арматура алып атабыз. 12лик российский арматурабыз подушкага да как положено 4 катар жанагындай кольца болуп токулат. Бул бир. Экинчиден үстүнө фундаментине дагы кадимгидей эле 4 катар токулат тугандар. Ушундай. Ал эми азыр жүрүңүздөр. Бул жерге не иш болуп атат, кандай иш болуп атат? Тугандар, бул жакта билесиздер да, эми бул раматлык бизден маркум Руслан бейтабызга салып берген үй бар эле. Мына ушул үйдү дагы биз бир үй бүлөгө беребиз. Бул бир үй бүлөгө бергенге чейин биз бул жакта үйдү даярдабыз керек. Азыр бул жерде усталар ушул ачып бергенбиз. Ушул жерде жашап, ушул жерде жатып, оштун алыскы жеринен келип иштеп атат. Анан тугандар, курулуш кандай болуп атат, эмне болуп атат, кандай иш кетип атат деп азыр көбүңүздөр кызыктар болуп атсаңыздар керек. Эми эртең мына бүт планировка чыгып, подушкасынын жерлерин казып койгондон кийин так план чыгат, мисалычы. Так план чыгат. Менде мына проекттин мен болжолду чийген проекти бар. Мен мына жерде мындай көргөзүп берейинчи. Көрүнүп атабы? Так, мына ол даяр Русландын үйү. Көрдүңүздөр, Русландын үйүнө уланат. Мына жерде мына кадимкидей прихожка, мына комната, мына жерде бир комната, мына жерде мындай ар бирине 2 комната. Андан сырткары мына Г болгон жери, эң төрүндө Г болгон жери бул 2 этаж болуп көтөрүлөт тугандар. Ошондо жалпысынан Кудай буйруса бул жерге 5 семьяга үй башталып турат, 5 семьяга. Биринчи кабатында 4 семья болот, ал эми экинчи кабатына ушул бир жалгыз, балким бир ушу экинчи кабатка муктаждык болгон бир адамга киргизип койсок болот. Болбосо экинчи кабатта швейный цех болот, кадимки баа жалабатдагыдай эле. Мына ушундай эми иш болсо, так, жакыныраак алып келе бериңиз. Кадимкидей мисалы, баягы колунда барлар, чоң имараттар, колунда барлар баягы 2 этаж үйлөр салат эмессиздерби? Мына ошол үйлөргө сиздер кандай фундамент куйсаңыздар, бизде эле ошондон ашар кем эмес. Мына жагын көрүп атасыздар. Мына жагында мына көргөзүп бериңиз. 60га 30 асты подушка коюлуп атат, кадимкидей 4 катар арматура токулат. 60га 30. Ал эми бунун аркасында биздин границабыз мынакей кеми дегенде 1,5 метр граница калып атат, мисалы 1,20, 1,5. Нар жагда башкача, нар жагы кенен андан да ашыкча калып атат дегендейчи. Ал эми бул жагыбыз болсо мына жерге чейин келет тугандар. Келип туруп бул жака бурулат, Г болуп. Г болуп бурулат дагы 2 кабат, 2 этаж дегенибиз мына ушул жагы 2 этаж болуп көтөрүлөт тугандар. Ал эми ушунун эле мына артына, бизге мына артына бул үй ушул жерден келип токтогон болсо, мунуну көргөзүп туруңуз. Мына ол үй мындай болуп чыгат да. Мына жакта эң артында мына жерде топка болот. Топканын ар жагында душ, раздевалкасы болот. Анын бул жагында кладовка кылып койсок болот, мына жерге отун кана дегендей. Анын ар жагында тугандар ажаткана, туалет бул зданиядан сырткары болуп атат. Бул бир тугандар, мына ушундай болуп чыгып атабы? Ал эми мен алдын баарын көргөзүп берем. Очокканабыз, летний кухнябыз алдына, анан балдар аянтчасы дагы алдына. Кыскасы мына ушул жерге ушундай курулуш иш башталып турат тугандар. Эми мен эмне дейм сиздерге? Жүрүңүз бул жактан көргөзөйүн. Токтогон жерибиз мына ушул казып турган жерге келип калат. Ушул жерден мол жерге бурулат дагы. Г болуп ошол жерде турган. Так, мол жерге чейин келип атат мына жерге. Мол жака бурулат. Мына Г болуп кетип атат. Ошондо бул жагында, мына жактын астында летний кухнябыз болсо, анын ар жагында матис турган жерге балдар аянтчасы болсо, анан мына жер кире бериш жерге арка болот. Кыскасы эшиктин алды кенен болот. Бул жагында дагы месте калып атат, кенен дегендей туалеткечи. Анан бул жагына отун кана, мисалы мерге чейин келсе, биз мына жерде тазаласак, мына жактан бир портер келип, отун көмүр төккөнү бул жакта код болуп атат, Кудай буйруса. Мына ушундай. Эми мен сиздерге бир кыскача маалымат бердим да. Эми алдыда дагы эмне иш болуп атат, кандай иш кетет, кандай иштер жүрүп атат, анын баардыгын сиздер менен байма-бай бөлүшүп турам. Буйруса бизде азыр 5-6 уста келди. Кудай буйруса мына жерде бүгүн 28 так апрель экен, 28 апрель. Буйруса так, менин планымда 3 майга бул фундаментти бүтүп калышыбыз керек. Кудай кааласа эми. Кудай буйруса.
Бирок ошого чейин биз балдар команда чоң, бригада чоң. Биз материал задержка албашыбыз керек. Эми азыр Медер Кабызга да мен байланышам. Өткөндө ошол 50 миң салган каражатынан 41 миң сому турат. 41 миң сомго канча цемент келет? Андан арткан дагы цементтерин Медер Кабызга айтабыз. Андан сырткары арматурдагы жетеби жетпейби билбейм, 600 метр. Себеби колонналар дагы чыгат. Буга дагы бир демөөрчү издешибиз керек. Бул маселе мейли арматура маселе кудай кааласа чечилди. Цемент дагы Медер Кабыз кудайым буйруп насип кылса толук чечип берди деп коелу. Бирок шагыл ар бир машина шагыл 10 миң сомдон экен. Азыркыда атсеп дагы жок дегенде 3 КАМАЗ кетиши мүмкүн, 4 КАМАЗ кетиши мүмкүн. Анысы дагы бир 30-40 миң сом болот. Негизгиси уста акысы турат. Мына ушул уста акысы 5 күндүн ичинде мен ойлойм бул жерде примерно кубасы канча? Өткөндө эсептегенде 30 кубадай болуп аткан, 30дан ашык болсо керек, 40 кубага жетип калса керек. Примерно да эми фундамент эле. 40 кубаны эсептегенибизде мисалы арка беркиси менен 120 миң сом каражат болот. Фундамент. Анан мен мол жактарындагы забор, арка беркилерин кош куйдурайын деп атам да, мисалы ушул жактарында бир жол бүтүрүп калайлы деп атам. Ошого туугандар, мына ушул экран алдында счетторду коебуз. Ар бир көрөрман, ушул видеону жок дегенде 5-10 миң деген адамдар көрүп атасыздар да. Ар бир көрөрманчы болбоду дегенде 100 сомдон. Алды мейли 1000 сом дебейин, 500 сомдон каражат колдон келсе жардам бериңиздер. Ордол Ош шаарынын жалпы эл жакшыларына мен мына эми кайрылам баарыңыздаргачы. Көбүңүздөрдүн эми тынчыңыздарды алышы мүмкүн, кээ бириңиздерге жаман көрүнүшү мүмкүн, кайра айтып. Бирок биз Акниет Аманат коомдук фонду биз бул жерге 5 үй бүлөгө ылайыктуу ушул Ош шаарындагы муктаждарга турак жай комплекс салып атабыз. Мен бул жерге Жалал Абадтан бир муктажды алып келбейм, же башка жактан алып келбейм. Ушул Ош шаарындагы, Ош жергесиндеги муктаждарга тапшырылат да. Ошого баарыңыздар, туугандар, колуңуздардан келишинче көмөктөшүп ушул экран алдында счетторго жардам бериңиздер деп мен кайрылып кете элем. Ушул видеону башкалар менен сөзсүз бөлүшүңүздөр, видеого ой пикир жазыңыздар, комментарий жазыңыздар. Видеону сөзсүз лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анан канчалык адам көп көргөн болсо, ошончолук биздин ишибиз дагы жеңил болор эле. Ушундай туугандар, эми 20 күндө фундамент бүткөндөн 20 күн эле дем алдырып туруп биз дароо дубалына киришебиз. Кирпичи примерно бир 30-40 миңдей кирпич кетет. Эми ошол 40 миң кирпичти делечи туугандар, күнүнө видеону 10 миң адам көрсөчү, 10 миңдин баары бербесин, 5 миң адам эле, 5 миң адам, бир кирпичтин баасы 10 сомдон дейли, 10 сомдон берип турган болсочу, мисалы да 8 күндө чечилет, 4 күндө 20 миң, 8 күндө 40 миң кирпич чечилет да, мисалы да. Ошого баарыбыз кайдыгер карабастан көз коркок, кол батыр. Мен да азыр чынын айтканда ошол эле жанагы Семетей досубуздун 20 миң, тиги Калмакчындагы бир тууганыбыздын 20 миң, анан Медер Кабыздын кече салган 40 миң сомдон 50 миң сомдон 40 миң сом. Ошондо 80 миң сом акча менен баштап атам туугандар. 80 миң сом. Өзүбүздүн дагы үй бүлөбүздүн атыбыздан салымыбызды кошуп атабыз, Кудай буйруса. Аны мынча деп сиздерге даршан кылыштын кереги жок. Инилери менен биригип азыр могул арматурада деле разница берип атат да. Мына ошолорго жана башка нерсесине Кудай кааласа бир туугандарыбыз менен үй бүлөбүз менен колубуздан келишинче салымыбызды кошуп атабыз дегендей. Мына кече усталарга мен обед айткандай, усталардын обед тамак ашына бүт каражатын көтөрүп бердик. Андан сырткары кече күнү 10 миң сом аванс бердик дегендей. Мына ошолордун баарын мындай разбирать этип туруп кошуп чыксаңыздар, муну канча, мынча сом дедиле, мунун разницасы каяктан деген суроолор жаралышы мүмкүн да. Мына ошол жаралып аткан суроолорго биз үй бүлөбүздүн атыбыздан колубуздан келишинче ушул башталып аткан ишке албетте салымыбызды кошуп атабыз. Эми мунун айтыштын кереги жок эле, бирок кээ бир адамдар ойлошу мүмкүн да, Медер бул кантип эле, каяктан, эмне болуп салынып атат, кантип салынып атат, ушундай элден эле карап отуруп өзүң деле салым кошсоң болбойбу деген кээ бир адамдар айта албаган суроолор болушу мүмкүн да. Ошого туугандар мен айтып коюш, мындай айтканда шарт түрдө айтып коюшка мажбурмун, аргасыз. Тынч болуңуздар. Анда эмесе мен бүгүндөн баштап 28 апрель бүгүндөн баштап бир мал эмес, 2 мал видео менен бөлүшүп турам. Иш кандай кетет, эмне кетет. Ошого туура түшүнүп, туура кабыл аласыздар иншалла. Мен азыр кечки саат 6 болуп атат да. Так, бир сааттан кийин азыр бизге экскаватор келип септик казабыз дагы, кольцолорду салабыз, иш болот кыскасы. Бүгүн кечке чейин мына ушул усталардын баардык нерселерин даярдап берсек, 3 жерге 1, 2, 10 жерде бирөө бар. 3 жерге септик каздырганбыз, баардыгын кольцолорду салдырып, септиктерди даярдап албасак, мынерден эртең техника кириш дагы маселе болуп калат. Туугандар, ажаткананы бүтүрүп бериш керек. Ушул, баарыңыздар тынч болуңуздар, Кудай буйруса дагы бөлүшөбүз. Рахмат баарыңыздарга.